Ассалому алейкум, урматтуу Тез Кабар каналынын көрүүчүлөрү, кадырман кыргызстандыктар, саламатсыздарбы, амансыздарбы? Тез Кабар каналы Ош Алай жолунун боюндагы 60-километрде, тактап айтканда, Чыйырчык лыжный базасында, Чыйырчык лыжа базасына келип калдык. Бул 60-километрде жайгашкан лыжа базасы. Андыктан биздин каналды көрүп туруңуздар, биз лыжа базасын бүгүн көрсөтүп беребиз. Эгерде сиздер бул жерге эс алууга келсеңиздер, жол боюна унааңыздарды токтотуп коюп, анан чогуу бул жака өтүп, лыжа тээп, баллон тээп, жылгаяк тээп эс алсаңыздар болот. Чыйырчык лыжа базасы атайын парковкада уюштурган. Унааңыздарды ылдый тараптан өткөрүп, наркы бетке уюштурулган парковкага токтотуп дагы, ал жактагы бала чака ойногучу аянтчага балдарыңыздарды ойнотуп, өзүңүздөр бул жака өтүп эс алсаңыздар да болот. Мен андыктан бүгүн 1-январь, жаңы жылдын биринчи күнүндө Чыйырчык лыжа базасына бала чакамды, үй бүлөмдү алып келдим. Бул жерде бала чакам менен бирге эс алып жатам. Иштегенди да билүү керек, эс алганды да билүү керек. Андыктан баарыңыздарды, эгерде Ошто болсоңуздар, Чыйырчык лыжа базасына келип эс алууга чакырат элем. Бул жерде эмнелер бар экендигин, сноуборддун баасы канча саатына же бир күн кечке чейин, лыжанын баасы канча, баллондун баасы канча, снегоходдун баасы канча, бир катар баасын билип беребиз. Андан башка дагы шарт мүмкүнчүлүктөр бар. Биздин каналды көрүп туруңуздар. Биз анда көрсөтүүнү баштадык. Мына бул кармото деп коет. Азыр эле мына ижарага алып эс алуучулар жөнөдү. Көрүп турасыздар, кезектеги эс алуучулар. Ассаламу алейкум, кандайсыздар, иштер жакшыбы? Снегоход канча? 300 сом. 300 сом саатынабы же бир барып келишинеби? Бир круг да, өзү айдап барып келе берет, мотоциклди айдагандай. Каерге чейин барат эми, мындай көрсөтүп берчи. Ушул жол менен чыгып, о тросстун акырынан өзүнүн развороту бар, ошол жерден кайра кайтып. Өзүнүн жолу менен барып келе берет. Өзүнүн жолу менен барып, кайра эле. Бул бензин менен жүрөбү же солярка менен жүрөбү? Бензин менен жүрөт. Бензин менен жүрөт, тыгылбайт? Жок, тыгылбайт. Өзүнүн жолу менен айдаш керек да. Өзүнүн жолу менен. Жакшы, ошондо бир чыгып түшүшү 300 сом туурабы? 300 сом. 300 сом экен, демек, түшүнүктүү. Андан сырткары, снегоходдон сырткары, сиздер баллон алабыз десеңиздер, баллонду дагы аласыздар. Бул жерде ошол баллон менен тээп келген учурда финиш ушул жер. Ушул мына баллондорду көрдүңүздөрбү? Дөңгөлөктөрдү бири бирине кураштырып, жумшактыкты уюштуруп, ушул жерге жасап койгон. Келип ушул жерге такалат, токтойт, мындайча айтканда, тормоз. Биз наркы бетке өтөлү. Мына эс алуучулар, көрдүңүздөрбү, баардыгы ушул жерде. Мен эскерте кетейин, администрациянын билдирүүсүнө караганда, Чыйырчык лыжа базасы эртең менен саар саат 8ден кечки 8ге чейин иштейт экен. Мына карагыла, ой, молодец, айда! Мына кандай гана сонун эс алган, көрдүңүздөрбү, кандай гана сонун. Мына мынтип Чыйырчык лыжа базасынын жигиттери коопсуздук тарабында карап жатышат. Жолдон чекедеке чыгарганга аракет кылып атышат. Антпесе биринчи келген топ ушул жерде турган болсо, экинчи топ барып аларды каккылап, ургулап, кыскасы, бир жерин сындырып же оорутуп коюшу мүмкүн. Ошон үчүн ар жерде формасын кийип карап турушат. Мына мынтип эс алып атышат, көрдүңөрбү? Келгиле, жаш балдар, мектеп окуучулары, молодец! Көрдүңөр, мыналар бул жерге келип токтоду. Азыр бул жерде канатный дорога да бар. Мына жерде атайын генератор иштеп, ток чыгарып берет, анан канатный дорога иштейт. Кандай, анан эс алуу жакшы болуп атабы? Каяктан келдиң? Карасуудан, Кызыл-Кошудан. Кызыл Кошчудан келдиңби? Кара Суудан эс алып атасыңар. Үч баллон алдыңарбы? Үч баллон канчадан экен бул баллондор? Жигиттер, кандайсыңар? Жакшы, өзүңүз? Иштер жакшыбы? Жакшы. Эс алууга келдиңер, каерден? Караколдон. Ысык Көлдөнбү? Охо! Баллон 300 сом экен. Баллон 300 сом. Эми Караколдогу лыжный базага салыштыргылачы. Ал жакта Жетпейт. Баллон арзанбы же бизде арзанбы экен? Каракол жетпейт экен. Каракол Ошко жетпей экен эмне. Жакшы го, э? Азаматсыңар, э? Айда. Айдагыла. Мына, көрдүңөр? Айдаңыз, эже. Бул жерде лыжа базасынын администрациясы бар. Негизи баллонду дагы, лыжаны дагы, сноубордду дагы ушул жерден алат. Мына Караколдон келген жигиттер экен, көрдүңөрбү? Студенттер окшойт менимче. Ошко эс алганы келген. Экинчи кабатына чыксаңыздар, кафеси бар. Ох. Мына ал жака киребиз, азыр көрөбүз. Салам алейкум. Кандайсыңар? Жакшысыңарбы? Иштер жакшыбы? Жакшы. Өзүң окшойсуң, а, бул жерде шеф. Буларды канчадан алсак болот? Мисалы, лыжа. Саатына алынабы же бир алганда кечке алынабы? Кандай? Кечке лыжа Булардын 500. баасы канча? Лыжа кечке 500 бул. Лыжаны кечке тепсек 500. Эртең менен алсак деле кечке тапшырганга чейин. 500 сомго алабыз. Ооба. А тиги жерде жазылып турат го. Сноубордду канчага алабыз? Сноуборд да 700. Ал жерде. Сноуборд 700 сом экен, а? Ватруш бул баллон да туурабы? Баллонду канчага алабыз? Бул жерде баллондор да тизилип турат мына. Караңыздарчы. Баллондорду 300 сомдон алат экенсиздер. Саар алсаңыздар, кечке ойнойт экенсиздер. А буларды алыш үчүн эмне? Паспорт тапшырыш керекпи же телефон ташташ керекпи? Эмне кылыш керек? Залогко ID-карт, телефон, ключ таштаса болот. Таштаса болот. А. А лыжа көп элеби? Көпчүлүккө жетишеби? Көпчүлүккө жетишет. Азыр алгандардан сырткары ушулар да? Алгандардан сырткары калган ушул да. Калганы ушул. Атың ким? Марат. Ким? Марат. Марат. Азаматсың. Эң жакшы. Көрдүңүздөрбү? Лыжанын баасы 500 сом экен, сноуборддун баасы 700 сом. Снегоходдун баасы 300 сом экен бир чыгышы. А баллондун баасы дагы 500 сом экен. А мына жерде көрүп турасыздар. Боз үйлөр да уюштурулуптур. Көрдүңүздөрбү? Темирден жасалып. Эми дагы бир нерсени белгилеп коеюн. Эгерде балдарыңыздар менен келсеңиздер, балдарыңыздарды мына жака өткөрүп койгонуңуздар оң, анткени ушул жак коопсуз. Экинчи кабат мына кафе. Кафеде тамактар да бар, кофе, ысык курут жана башка дегендей. Охо, жигиттер баары ойноп атат го бул жерде. Кандайсыңар, жигиттер? Шашлык бышып атабы? Каерден келдиңер? Куршаптан. Өзгөндүк жигиттер. Бул жигиттерчи? Студенттер го, э? Алайлык балдар. Азаматсыңар. Кыргыз күрөш. Кана? Тез кабар. Давай, бир кыргыз күрөштү көрөлүчү. Кармаш, кармаш. Эркексиңби, кармаш. Кел бери, кел. Мына сөрү тапчандарды да коюп койгон. Көрдүңөрбү? Майраңар менен. Мына жерде аттар да бар экен. Э, бул аттар канчадан? 100дөнбү? Бир чыгып келишиби же саатыбы, кандай? А? Бир чыгып келиши 100 сом. Жакшы го. Мына жигит ошондо 100 сом менен чыгып келдиби жогоруга? Ооба. Атты тердетиптир. Мына. Көрдүңөрбү? Эгерде атты бул жерден алып, жогоруга бир чыгып келе турган болсоңуздар, узундугу примерно 200 метрден ашыгыраак экен. О, жогоруга чыгып, кольцадан айланып кайра түшөсүздөр. Бир эле жол. Нары бери жолдон чыгып кетсе болобу, болбойбу? Болбойт. Эрежени сакташ керек. Чапса болобу, болбойбу атты? Боло береби? Эгерде үч жолу чыкса, 200 сом кылып бересиңер, арзандатуусу менен. Болобу, болбойбу? Үч жолу чыкса, 200 сом кылып бересиңер. Скидкасы бар. Молодец, жакшы уюштурупсуңар. Канча ат бар бул жерде? Азыр алты ат. Алты ат барбы, э? Бешөө калды азыр. Бешөө калды. Аттарыңарды ушул жерде карайсыңарбы же айылга алып барып келесиңерби күндө? Үйгө алып кетебиз. Үйгө бастырып барып келесиңерби же портер мененби? Бастырып алып кетебиз, кээде портер менен. Портер менен. Кайсы айылдан келдиңер? Ташкородон. Ташкородон, Алайдан, э? Азаматсыңар эми мына. Каникулда бул жигиттер жөн отурбай, бул жерде бизнести катырып атышыптыр. Көрдүңүздөрбү? Эми мына жака өтөйүнчү. Канаттын дорога азыр убактылуу токтоп калды. О, башына чыгайлычы. Мына көрдүңөрбү? Молодец! Кетти. Көрдүңөрбү? Тез кабар, кандайсыздар? Каерден келдиңиздер? Карасудан келдиңиздерби? Семейный аяштар менен келгенсиздер го, менимче. Достор, жоролор. Оу! Кандайсыздар анан? Жакшы, кудайга. Иштер жакшыбы? Сонун, эс алып атабыз. Жаңы жыл ушул жерде өтүп атабы ошондо? Абдан соң ушул жерде өтүп атат. Жаңы жылдын эртеси күнү ушул жерде. Кимдер менен келдиңиз сиз? Достор менен? Достор менен. Жеңем келдиби? Жок, келбеди. Ушундайсыздар. Эркектер өз өзүнө. Өз өзүнө. Ооба. А бул жерде кыздар көп экен бирок, бойдок кыздар. Мына көрдүңөр группаларды. Достор, жоролор, классташтар, студенттер. Кыскасы, бүт баары келип ушул жерде эс алып атышат экен. Мына мынтип топ топ болуп түшүп атышат. Көрдүңөр? Мына. Тез кабар. Канчанчы класста окуйсуң? 9да. 9да. Катын алайын деп калыпсың, молодец. Алайын калдык. Качан чыгат ака бул? Кечинде чыгат буюрса. Мына. Абайлабаса келип уруп кетиши мүмкүн. Бутту чорт сындырат. Этият кылыш керек. Мына дагы бир топ келип атат. Этият кыл. Опасный. Мен азыр баллон албай эле чыгып кетип атам, азыр группалардын бирөөсүнө кошулам да. Азыр сага илешем, кам. Эртең менен саар саат 8ден баштап ачылат экен. 8ден бир аз эртерээк болушу мүмкүн. 9да келсеңиздер болот. 9дан баштап кечки 9га чейин келип ушул жерде эс алсаңыздар болот. Мен описанияга телефон номерларын коюп коем. Администрациянын телефондорун. Ух. Ух де. Мыналар алышып атат мына. Бер айдаң. Атты тердетип сизе. Молодец, айдаң аке. 100 сомго алып жогору чыгып түшүп атышат, көрдүңөрбү? Азыр түшөбүз. Кандайсыңар анан? Каяктан келдиңер силер? Баягы эле. Баягы эле караколдуктар го, а? Кара суудан келгендер. Молодец. Бая аңтарылган силер белеңер, э? Мынанда бир чабандаз турат го. Кандайсың, укам? Ат мингениңе сүйүнүп атасың. Молодец. Атка кечке минебиз үйдө. Кечке минесиң. Бул жерде да кызыктуу деген. Айда. Айда. А, черт. Өзүң эле чаба бербей бир кызды чаап албапсың да ошол жерге. Ух. Өпкөм оозуман чыгып калайын деди. Ушул жерден чыкчы. Азыр түшөбүз, э. Охо. Мына карагылачы. Азыр чогуу кетебиз, э. Мыналар кимдер болду, э? Каяка, Ташкенткеби? А, укалар? Каяка жөнөдүңөр? Молодец. Мына. Мына кимдер экен? Мына студенттер жөнөгөн окшойт. Каяка жөнөдүңөр? Тойгобу? Ошко, айдагыла. Ана биринчи группа кетти азыр. Көрөбүз. Бул жерде очередь менен жөнөтүшүң керек да. Мына жигиттер көрдүңөрбү? Мынандай формалар менен Чыйырчык лыжа базасы деп. Мына акелер да. Каерден келдиңиздер, э? Араван. Аравандан келдиңиздер. Араванда кар барбы, жокпу? Кар жок. Араванда кар жок. Келип турабыз. Айдаг, айдаң. Кетти мына аравандыктар. Аравандыктар кетти. Аравандыктар биринчи партия менен кетти. Эми оштуктарды жиберебиз, оштуктарды. Кыйкыр болушунча кыйкыр. Оштуктар кетти. Аравандыктардын аркасынан. Айдагыла. Силер каяктан? Кара Кулжа, садака болоюндар. Айдагыла. Булар каяктан экен, э? Жапалактыктар. Айда. Э, силер каяктан келдиңер? Мады, Ош. Мады, Ош. Ой, молодец. Оштуктар мына. Келгиле, лыжный базага ойноп кеткиле. Мына көрдүңөрбү, баарыңар чакырып атат. Э, тура тургула, мыналар жөнөтөлү. Мына селфиге түшүп атат красавчиктер. Кетти. Азыр. Э, каяктан келдиңер силер? Жапалактан келдик, ака. Жапалактыктар. Жапалактын жаштары алга кадам таштады. Кетти, мына көрдүңөрбү? Тамашалашып койгон дурус болот негизи. Э, каерге кошулайын? Э, токто. Э, азыр кара сулуулуктарга кошулуш керек болуп атат өзү. Каерге отурайын? Мына, бисмилла рахмани рахим. Мына жигиттердин ортосунда отурдум. Кеттик. Э, этият кылгыла. Бисмилла. Биз баратабыз. Тескалар, кеттик! Мына көрдүңөрбү? Тез кабар кетти, тез кабар. Тез. Тез кабар, тез кетет. Ох! Өтө сонун. Ох! Алдыда отурган жаман экен. Ох! Алдыда отурган жаман экен. Ошентип биз эл катары эс алып жатабыз. Жыйынтыктай турган учурда келип калды. Эгерде сиздер эс алгыңыздар келсе, анда Чыйырчык лыжа базасына келиңиздер. Биз сиздерди бул жердин администрациясы күтөбүз. Андыктан тез тез келип турганга аракет кылыңыздар. Бул жерде милиция кызматкерлерин дагы уюштуруп коюптур. Ассалам алейкум. Кандайсыз, командир? Иштер жакшыбы? Менин атым Атакул, Тез кабар каналынан. Туристтик милиция дейби, э? Туристтик милиция. Бул кандай милиция? Сиздер атайын туристтерди карайсыздарбы же бул жердеги жалпы эс алуучулардын коопсуздугун карайсыздарбы? Негизинен бул туристтик милиция быйылкы өткөн жылы 2019 декабрь айында түзүлдү. Ош облустук ички иштер башкармалыгынын алдында түзүлгөн взвод, атайын взвод. Бул негизги максат, түзүлгөндөгү максат бул баягы Ош облусунун аймагында туризмди өнүктүрүү биринчиден жана ошондой эле келген чет элдик жарандардын коопсуздугун камсыздап берүү. Андагы взводдун өзгөчөлүгү, ар бир кызматкер чет элдик тилдерде сүйлөй алышат: англис тили, кытай тилинде сүйлөгөн Охо, сонун го. араб Сиз тилинде, мисалы тилинде. чет тилде сүйлөй аласыз азыр? Мен түрк тилинде сүйлөй алам, англис тилинде сүйлөй алам. А бул жерде канча кызматкер иштеп атасыздар азыр? Бул жакта азыр негизи биздин взводдон үч кызматкер иштеп атабыз бүгүнкү күндө. Саат канчадан канчага чейин келесиздер? Бул эртең менен саат 8:30да ошол Ош ички иштер башкармалыгында атайын развод болуп бизди жиберет. Ошондо где то жолго бир саат кетсе, саат 9:30, 10до ушул жерде болуп калабыз. Ушул жерде болуп каласыздар. Ушул жерде болуп калабыз. Демек, өтө жакшы түзүлгөн турбайбы. Мына караңыздарчы, туристтик милиция, ички иштер башкармалыгы, Ош облустук ички иштер башкармалыгы атайын туристтик милиция взводун түзүп, бул жерге үч төрт адамдан турган кызматкерлерди күндө жөнөтүп турат экен. Командир баш болгон кызматкерлер ушул жерге келип, бул жердеги эс алуучулардын, андан сырткары айрыкча чет өлкөдөн келип эс алып жаткандардын, чет өлкөдөн келип окуп, бул жерде эс алып жаткандардын, мисалы, пакистанец, Аравиядан келген же Индиядан келген же Өзбекстандан келген турист студенттердин коопсуздугун карайт экен, жалпы эле бул жердеги эс алуучулардын коопсуздугун карайт экен. Бул да болсо жылыш, негизгиси коопсуздук. Командир, сизге рахмат, ишиңиздерге ийгилик. Мына ушундай суук күндө ушул жерде элдин коопсуздугун карап жатканыңыздарга биз терең ыраазычылык билдиребиз. Ишиңиздер илгери болсун, ден соолугуңуздар чың болсун. Рахмат. Аман болуңуз, рахмат. Мына ушундай, көрдүңүздөр, аңгыча кармото да келип калды. Эми кармото менен жогору чыгып келгенге аракет кылайын. Эс алсаң, баардыгында эс ал дегендей. Бизге да очередь жетип калды экен. Жигиттер, кандайсыңар? Бир катар чыгып келели. Кандай анан? Колду бер. Иштер жакшыбы? Жогору чыгып келдиңер. Азыр Кармотого отурабыз. Маздада. Караңыздарчы. Кинодогудай бул жагы. Бул бензин менен жүрөт, а? Скорость барбы, жокпу? Автомат. Автомат. Газ кайсы? Газ ушул. Тормоздун аркы. Тормоздун аркы. Нары бери бура берем. Жакшы. Кана, бисмилла рахмани рахим. Кана, айдадык. Бир жогору чыгып келейин эми. А? Отуруп. Кана. Жөнөдүк. О! Ой! Көрдүңүздөрбү? Сонун турбайбы? Эй! Мына жерде мага бир жигит кошулуп чыкты эле. Алдыга отур, досум. Айда. Мен сенин аркаңа отурам эми. Нарак бирак тартып кетейин. Кантип келди азыр? Ошол газ. Этият кыласың. Секин айда, а? Секин айда, жыгылып калбайлы анан кийин. А, молодец, айда. Түз айда. Айда, жаныбар, айда. Секин, секин, айда. Күркүт го. Ой, чыгып кетип кара. Секин, секин. Отур. Молодец, жакшы айдайт экенсиң. Мына, көрдүңүздөрбү? Биз жогору чыгып кетип атабыз. Токтоюк бул жерден. Эми бага берип турам. Эми бага берип тур. Ана, кеттик. Эми өзүм отурдум. Ролго. А, жаныңа. Жакыныраак тур. Мына, чыгып баратам, көрдүңөрбү? Буксовать этип калдык. Көрдүңөрбү? Биз эң башына чыктык, туугандар. Көрдүңүздөр? О, жогоруда ылдыйдан жогору чыгып келдик. Негизи лыжа ала турган болсоңуздар, лыжа менен канатный дорога аркылуу ушул жерге келип, анан кайтасыздар. Атчандар дагы ушул жерден кайтат, биз дагы ушул жерден кайтабыз. Азыр мен бир досум менен ылдыйга карап кайра түшөм. Кандай анан, достор? Жакшыбы? Болуп атабы? Буттар ооруп калбадыбы? Жок, оорубайт. Э, кандайсың? Иштер жакшыбы? Болуп атабы? Бир эс алайын депсиң да. Молодец. Э, айдагыла, чогуу түшүп кетебиз, э. Айдагыла. Болду, эми ылдыйга түшөбүз. Мына бир. Ылдыйга эми секин холостой менен түшөбүз да. Айда! Дагы, дагы, дагы. Дагы. Түшөдү, түшөдү, дагы. болсун, молодец. Мына, көрдүңүздөрбү, ушуну менен бир жогору чыгып түштүм. Өтө сонун экен. Мен эми, урматтуу Тез Кабар каналынын көрүүчүлөрү, ушул жерде бул чыгарылышты жыйынтыктайын. Баарыңыздарды эс алууга чакырам. Иштегенди да билиңиздер, эс алганды да билиңиздер. Баарыңыздарга ден соолук каалайбыз. Чыйырчык лыжа базасына келип, ушул жерде чогуу эс алып кетиңиздер. Описаниядагы телефон номурларга чалып, байланышып, анан келсеңиздер болот. Ар күнү иштейт, кар түгөгөнгө чейин иштейт, жазга чейин иштейт. Эртең менен саат 9дан баштап же 8:30дан баштап кечки саат 8, 9га чейин иштейт экен. Андыктан келе берсеңиздер болот, эч токтоосуз, ойлонбостон келе бериңиздер. Жакшы эс алуу каалайм баарыңыздарга, аманчылык, ден соолук. Мына ушинтип эс алыңыздар. Көрүшкөнчө, аман туруңуздар.